ADCC түрү боюнча грэпплинг федерациясынын президенти, Fighter KG спорттук клубунун негиздөөчүсү, мыкты машыктыруучу жана чыныгы мотиватор, бүгүнкү берүүбүздүн каарманы Кенжебек Чикиров. Даярдан, эң жакшы. Курсакты кат, Бакыт мырза, курсакты кат, Бакыт мырза. Парной кочого кирип отуруп, анан мокочо чал деп, ордунан придумывать этип, мага жомок айтып берип, мен отура бердим. Ага көрсөм, мынтип безим түшө бериптир. Негизи агай мен өз атам деп коем. Бир гана уур, сок деп бизге айтпай, бул кыргыз намысын аябай бизге, жүрөгүбүзгө, намысыбызга тийгизип айтканда, ошондой бир чоң мотивация менен мелдешке чыгабыз. Ошолорду утуп келсеңер, биз 2-3 ай башыбызды көтөрүп, биз уткандай жүрөбүз дейт, башыбызды жерге салбай. Эң биринчи агайдын жакшы сөзү бар да: бир эң биринчи ыймандын чемпиону болгула, анан кийин спорттун чемпиону болгонго жетишесиңер депчи.